Апа, эртең мектепте ата энелер чогулушу болот экен, барасызбы? Жок, кызым, мен эртең бара албайм, эртең ишим бар. Сиз барбасаңыз болбойт. Кызым, айттым го мен эртең ишим бар деп. Кызым, апаң барбаса, мен деле барып коеюн, эртең менин иш күнүм эмес. Жок, ата, сиз барбай эле коюңузчу. Эмнеге, кызым? Бул эмне дегениң? Менин классташтарымдын ата энелери чоң иште иштейт, мен атамдан уялам. Бул эмне дегениң? Э, коюңузчу, барбай эле коюңуз да. Назира, сенин кийимдериң сонун, а? Эң акыркы модадагы кийимдерди кийесиң. Ооба да, менин атам чоң иште иштейт, алардын тапканы меники, мен жалгыз кызмын. Кане, мен деле атам болгондо, мага байлыгы, акчасы керек эмес эле. Мага жөн гана ал өзү жанымда болсо болду эле. Чогулушка кимиң келет? Менин атам чоң иште иштегенден колу бошобойт, ошого келе албайт экен. Назира, кызым. Ата, мендей акылы жок кызыңызды кечириңизчи. Кызым, ыйлаба, ата энелер өз балдарынан эч качан капа болбойт, мен сени кечирдим, кызым. Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата.